2-нче 15 ел акыты хаястыты министерствитен федеральная программа тыгыр меңе халыслуун кара нехиле кеттен 6 эдер фермер конкурсу ахан үлелерин сагалабыттыр. Туйгун ден агрокластер теринен котоннору тутан үле сагаланбыта. 2 сулустата агрокластерге вот кидите кыллы бакка быйылгы кыстыка жабука халка быхарылдын үле услубиета тупсарыгар кыйык бар болду. Эдер саңа сагалачы фермердери өйөн кара нехилегин жаалтата сирот берен. Манны сетте сүйүү комплексы тутулдан бүгүн Туйгун агрокластерге үле көстүр куяр. Бүкүрдү кас күн аксын бир дөрө биле суук Эржонтон итегэ суук соготох кереңар эдерер чимнех Анна Петрова сүйүү көрүү түбүктө хулетин көрсөр. Анна уонна Иван Петровтор сүрбө биестебеганан кысты котон туттан быйыл сүрбө тогуз корогон мостагы кыстаталлар. Үз кырогодоо кадер фермер хотонун сүйүү көрүү кара үлетин барытын илиитинен бээти соготок үлелир. Тон биги булан сылбы торуп биттен табу нехилек битигер, нехилек битти анан утуктары этинен үйтүнөн каатчыя битен болор. Отонуну уланы оголор бутер пример болобут. Биги оголор бут улааттыктарын эмен бигиге токпутун каяндар. Сүйүү Эки сыл агрокластерге ота суук болан эдер фермердер үгүскө халканы көрсүбүттере. Үс сыл устата үп харчыбы проха быхарылдан, үрдүк күрүлөх от сетиме тардылан, трансформатор туроорулан, бүгүннерге хас бирди ходонго от холбонно. Петровтор же керген аны сайын маннолорор же туттан эби үлехет ылан, условия локтон, кахайстваларын кеңетер былааннактар. Производственная база, туспа сайдыяктактен бу агрокластер бир эме кайыската болар. Төлбөлөн бетаманды болуктактен. Полихим болгону бу көрүнгүтү онлук жакайскала сайынна, атан оңулунна, онун перспективасы кандайга деген эренебит. Агрокластерине сала эникидин сайдар кескиллер. Мая кара курдук улхан хелектерге маннык территорияга түмсен түлбелен, ордук эдердер сүйүү сылгы көрүүтү көрүлөлилер керек себиллер. Зоя Герасимова, Гульнара Лукманова, Александр Шадрин, Саха телевидениете мен каңлас.